саламатсыңар бы, балдар. Өлкөдөгү азыркы кырдаалга байланыштуу кайрадан биология сабагын аралыктан окуутуну баштайбыз. Кана балдар, жакшылап көңүл буруп угуп отурабыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы: жаныбарлар дүйнөсүнө жалпы мүнөздөмү, жаныбарлар менен өсүмдүктөрдүн окшоштук жана айырмачылыктары деп аталат. Бүгүнкү сабакта жаныбарлар дүйнөсү менен таанышасыңар. Жаныбарлар менен өсүмдүктөрдүн айырмаларын аныктайбыз. Биз бүгүнкү сабакка киришүүдөн мурда биология илими боюнча маалымат алалы. Биология деген сөз грек тилинен алынган. Бизге которгондо биос, тиричилик, логос илим, жандуу жаратылышты окуп үйрөтүүчү илим. Демек илимдин изилдөө предмети болуп учурда кездешкен жана өлүп жок болгон организмдердин көп түрдүүлүгүн, алардын келип чыгышын, эволюциясын, таралышын, түзүлүшүн, кызматын, өнүгүүсү, өз ара жана жансыз жаратылыш менен болгон байланышы эсептелет. Биологияда жалпы жана жеке закон ченемдүүлүктөр жана жандуу организмдерге мүнөздүү баардык касиеттер зат алмашуу, көбөйүү, тукум куучулук, өзгөргүчтүк, ыңгайлашуу, өсүп өнүгүү, дүүлүгү, кыймыл аракет жана башка каралат. Ботаника бөлүмүнөн силер 6 класста таанышып окугансыңар. 7 класста силер менен зоология бөлүмүнө киришебиз. Зоология жаныбарлар жөндөгү илим. Зоон жаныбар, логос илим деген сөздөн келип чыккан. Зоология жаныбарлардын жашоо чөйрөсүн, сырткы ички түзүлүшүн, келип чыгышын, таралышын, көп түрдүүлүгүн, өз ара байланыштарын пайдалуу, зыяндуу жактарын жана аларды жаратылышта окуп үйрөтүп, окуп коргоону үйрөтөт. Байыртадан эле адамдар жандуу жана жансыз жаратылышка кызыгып келишет. Жаныбарлар жөнүндөгү маалыматтар илгертеден эле белгилүү болгон. Аларды сыпаттаган жана адамдын турмушундагы мааниси жөнүндөгү адабияттар байыркы Кытай, Индия өлкөлөрүндө пайда болгон. Зоология боюнча алгачкы маалыматтар грек философу Аристотельге таандык. Ал биринчи жолу илимге түр жана тукум жөнүндөгү түшүнүктөрдү киргизген. Жаныбарларды эки топко каныбарлар жана каны жоктор деп бөлгөн. Зоологиянын өнүгүшүнө Карл Линней, Джан Батс, Ламарк, Чарлиз Дарвин жана башка окумуштуулар зор салым кошушкан. Биология илимин изилдөө ыкмаларына жана практикада колдонушуна карай бир нече өз алынча илимдерге жана багыттарга бөлүнөт. Биологияда төмөнкүдөй систематикалык топтор иш жүргүзүүдө: вирусология, вирустар жөнүндөгү илим, микробиология, микроорганизмдерди изилдөөчү илим, микология козу карындарды изилдейт, ботаника өсүмдүктөрдү изилдейт, зоология жаныбарларды изилдейт, антропология адамды изилдейт. Мисалы, жаныбарлар дүйнөсүнө курт кумурскалар, моллюскалар, деңиз жылдыздары, балыктар, адам жана башка өз кучагына алат. Жаныбарлар дүйнөсү көп түрдүү жана кызыктуу. Зоологияда жаныбарлардын ар тараптан изилдөөчү төмөнкүдөй тармактары бар: анатомия жана морфология жаныбарлардын ички жана сырткы түзүлүшүн изилдейт. Мисалы, эң жөнөкөй жаныбарларды протозоология, митегурттарды гельминтология, моллюскаларды малакология, курт кумурскаларды энтимология окутат. Омурткалуулардан балыктарды ихтиология, жерде сууда жашоочуларды сойлоп жүрүүчүлөрдү герпетология, куштарды орнитология, сүт эмүүчүлөрдү мамология изилдеп окутат. Ал эми өлүп жок болгон жаныбарларды палеонтология илими изилдейт. Азыркы кезде жаныбарлардын жалпы түрлөрү болжол менен 1,5 миллионго жакын. Алар бир клеткалуу жана көп клеткалуу жаныбарлар, алардын ичинен көбү курт кумурскалар. Жаныбарлар денесинин өлчөмү жана формасы жана башка белгилери менен айырмаланышат. Зоология сабагынан силер өзүңөр жашаган планетадагы тирүү организмдер жөнүндө кызыктуу маалыматтарды окуп үйрөнөсүңөр. Жаңы түрлөрдү ачуу дагы деле улантылып жатат. Жаныбарлар менен өсүмдүктөрдүн окшоштуктары жана айырмачылыктары. Окшоштуктары: жаныбарлар менен өсүмдүктөр тирүү организмдердин негизин түзөт. Келип чыгышы жагынан бири-бирине жакын жандуу организмдер буга алардын түзүлүшүндөгү жана тиричилик аракетиндеги
бир катар жалпы окшоштуктарга күбө болуп турат. Бардык тирүү организмдер клеткалык түзүлүштө болот. Жаныбарлар да, өсүмдүктөр да клеткалык түзүлүшкө ээ. Жаныбарлар да клеткадан турат, өсүп, өөрчүйт, көбөйөт, демалат жана азыктанат. Айырмачылыктары. Жогоруда айтылган жалпы окшоштуктардан башка жаныбарлар менен өсүмдүктөрдүн ортосунда олуттуу айырмачылыктар бар. Бул организмдердин ортосундагы эң башка айырмачылык алардын зат алмашууларынан байкалат. Жаныбарлардын көпчүлүгү гетеротрофтор, башкача айтканда даяр органикалык заттарды пайдаланып, өзлөрүнүн денелерин түзүүчүлөр. Мындай айырмачылык чектүү эмес, себеби бир клеткалуулардын ичинде фотосинтезге жөндөмдүүлөрү митегүлдүү өсүмдүктөрдөй даяр органикалык заттарды пайдалануучулары бар. Жаныбарлар өз тиричилигин активдүү кыймыл менен өткөргөн организмдер. Алар бир орундан экинчи орунга сүзүп, жылып, жөрмөлөп, сойлоп, учуп бара алышат. Алардын денесинин формалары дагы жашаган жерине кыймылдуулугун күчөтүп, жарашып турат. Өсүмдүктөр болсо кыймылсыз бир жерге тармактуу болуп өсүп, жетилип, тиричилик аракеттерин өткөрөт. Керектүү эмес органикалык заттарды алыс барбай эле түздөн түз өздөрүнүн жанынан, топурак, абадан, суудан алышат. Систематикада жаныбарлардын көп түрдүүлүгүн изилдеп, ар кандай топторго бөлүүчү илим, систематикалык топторго бөлүштүрүүдө швед окумуштуусу жана табият изилдөөчүсү Карл Линейдин салымы чоң. Ал окшош түрлөрдү, түрлөрдү тукумга, тукумду урууга, урууну түркүмдөргө, түркүмдү класстарга, класстарды типке, ал эми типтер жаныбарлар дүйнөсүнө бириктирген, түргө аныктама берген. Биз буларды ар бир сабакта пайдаланабыз. Түр белгилүү аймакта жашаган, түзүлүшү тукум куучу белгилери боюнча окшош, өзүнөн кийин тукум калтырган жандыктардын жыйындысы Карл Линней жаныбарларга кош ат берүү принцибин киргизген. Түрдү атоодо биринчи тукумду, тукум жаныбарлардын жакын тукуму урууга биригет. Жылтырлар, көкчарлар жана башка тукумдар каңылтырлар уруусуна кирет. Уруу жаныбарлардын жакын жана тектеш тукуму урууга биригет. Мисалы, чабактар, жылтыр таман балыктар жана башка тукумдары каңылтыр уруусуна биригет. Түркүм жакын уруулар түркүмгө биригет. Мисалы, алабуга, бурмакелер уруусу каңылтыр сымалдуу балыктар түркүмүнө биригет. Класс жакын түркүмдөр классына биригет. Мисалы, каңылтыр сымал балыктар, алабуга сымалдуулар жана башка түркүмдөрү сөөктүү, нурганаттуу балыктар классына биригет. Тип балыктар канаттуулар жана башка класстары хордалуулар тимине биригет. Типтер биригип жаныбарлар дүйнөсүн түзөт. Жаныбарлар дүйнөсү эки дүйнөчөгө бөлүнөт. Бир клеткалуу жана көп клеткалуу. Көп клеткалуулар омурткалуу жана омурткасыз болуп, кээ бир учурда аралык топтор колдонулат. Мисалы, балыктар чоң классы, классча жана башка 1990 жылы австралиялык биолог Карл Вазе дүйнөдө эң чоң домен бирдигин киргизген. Жаныбарлар дүйнөсүнүн табигый классификациясына мисал катары ысык көл сазанын карайлы. Домен эукариоттор, дүйнө жаныбарлар, дүйнөчө көп клеткалуулар, тип хордалуулар, типче омурткалуулар, чоң класс балыктар, класс сөөктүү балыктар, түркүм каңылтыр сымалдуу балыктар, уруусу каңылтырлар, тукуму жылтырлар, өкөлү ысык көл сазаны. Жаныбарлардын денесинин салыштырмалуу өлчөмү.
жануарлар денеси түзүлүштөрү, дене каттоолору, кыймыл органдары, жүрүм-турумдары жана башка белгилери менен айырмаланышат. Жануарлардын көлөмдөрү дүйнөдө эң чоң жануар көк кит, ал океанда жашайт. Анын узундугу 33 метрге жетип, салмагы 150 тоннага жетет. Ал эми кургакта жашаган эң чоң жануар Африка пили. Анын салмагы 5 тонна, бойунун бийиктиги 3,5 метрге жетип, узундугу 45 метрге жетет. Жануардын формалары көптөгөн өтө майда, көзгө илешпеген жануарларды микроскоп менен гана көрө алабыз. Жануарлардын денесинин бөлүмдөрү да, түзүлүшү да ар түрдүү болот. Бир клеткалуу жануарлар амеба, вольвокс жана туфилкан денелери мүчөлөргө бөлүнбөйт. Алсак тасма курттар, денесинин эки бөлүгү баш дене дурус байкалат. Дарья рагы, ала жөргөмүштүн денеси эки бөлүмдөн, баш жана курсагынан турат. Омурткалуу жануарлардын денеси 3, 4 жана 5 бөлүмдөрдөн турат. Алсак алабуга карттын денеси баш, тулку бой, куйрук бөлүмдөрүнөн түзүлгөн. Сүтемүүчүлөрдөн омуртка тутумунда 5 бөлүм, моюн, арка, бел, куймулча, куйрук ачык көрүнүп турат. Жануарлардын каптоолору. Жануарлардын денелерин каптап, коргоп турган каптоолору да ар башка. Бир клеткалуу эвгелена менен туфилкан денеси жука кабыкча чел менен капталган. Сөөлжандын терисинде катуу каптоосу болбойт. Дарья рагынын жана саратандын денесинин сыртында катуу каптоосу бар. Анын курамында атайын органикалык зат хитин нык зат болот. Ал денесинин туруктуу формасын кармап турат. Чабактын териси мүйүздүү калканча калыктар менен капталган. Канаттуулардын денесинин сырты куш жүн, ал эми айбанаттардыкы, көк суур, суусар жана башка жаныбарлардыкы жүн менен капталган. Жаныбарлардын кыймыл органдары. Бир клеткалуу жаныбарлардын кыймыл органдары түкчөлөр, шапалакчалар, жалган буттар. Көп клеткалуу жаныбарлар кол буттар, канаттар, сүзгүчтөр, калакчалар жана башкалары менен кыймылдайт. Жаныбарлардын көп түрдүүлүгү жана бири-биринен айырмасы алардын сырткы көрүнүшүнөн жана башка көрүнүшүнөн гана байкалбастан, ошондой эле алардын жүрүм-турумунан, өзгөчө ички түзүлүшүнөн, өзгөчөлүктөрүнөн да ачык көрүнөт. Тиричилик чөйрөлөрү: жер аба, организм, суу, топурак. Жаныбарлар жаратылыштын ар кандай чөйрөлөрүндө, сууда, кургакта, абада таралышкан. Ал тургай өсүмдүктөрдүн, жаныбарлардын, адамдын органында да кездешет. Жер аба чөйрөсүндө жаныбарлар токойдо, талаада, шалбада жана башка жерлерде тараган. Бул чөйрөдө сүт эмүүчүлөр, курт кумурскалар, сойлоп жүрүүчүлөр, куштар жана башкалар жашайт. Жер аба чөйрөсүндө жаныбарлар көп түрдүү болот. Чөйрөсүндө балыктар, киттер, дельфиндер, медузалар жана башкалар жашайт. Бул чөйрөдө жаныбарлар суунун үстүндө, ортосунда жана түбүндө кездешет.
топырак чөйрөсүндө. Топырак чөйрөсү абдан нык жана нымдуу келип жарык болбойт. Бул чөйрөдө сөөл жандар, сокур чычкандар, жыландар, кээ бир жаныбарлардын личинкалары жана башка жаныбарлар жашайт. Ошондуктан бул жаныбарларды топуракты жаныбарлардын топуракты казып жол салуу жасоочу органдары жакшы өрчүгөн. Жаныбарлардын жана адамдардын ар кандай органдарында бителери да кездешет. Жаныбарлардын байырлоочу аймактары. Тиричилик чөйрөлөрүндө жаныбарлар бардык аймакты ээлебейт. Алар жашоо үчүн ыңгайлуу болгон бөлүгүндө гана кездешет. Көкөрчөктөр океандын түбүндө кездешет. Тиричилик чөйрөсүндө жаныбарлар ээлеген аймак жаныбарлар байырлоочу жерлер деп аталат. Тиричилик чөйрөсүнүн эң чоң аймактарын ири жаныбарлар мекендешет. Мисалы, киттердин байырлоочу жерлери деңиздер, океандар, багыштыкы аралашты койлор. Демек, балдар, бүгүнкү сабакта зоология илимине киришүүбүздү баштадык. Жаныбарлар дүйнөсү менен тааныша алдык. Жаныбарлар менен өсүмдүктөрүн окшоштуктары менен катар айырмачылыктары да болорун көрдүк. Келгиле, балдар, бүгүнкү сабакты жыйынтыктоо максатында төмөнкү суроолорго жооп берип көрөлүчү. Зоология илими эмнени окуп үйрөтөт? Зоология жаныбарларды окуп үйрөтүүчү илим. Ушуну менен бүгүнкү биология сабагыбыз соңуна чыкты. Эмки сабакта көрүшкөнчө саламатта калгыла.